Жаныбар, жаныбар. Бисмилля, ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 12 июнь, Чүй областы, Сокулук району, село Жал деген айылдан бир жакшы ат чыгып жатат. Ошонун маалыматын сиздерге жеткирип, атты азыр токуп келдик. Күн ысык болсо дагы, минип көрсөтөбүз. Аттын хозяины мага жакыныраак туруп, эми катыгыраак айтып, бир маалыматын айтсаңыз, бул жаныбардын, шоколад цветтин жашы, бою дегендей. Бунун жашы тууралуу, жашы 4 жаш, жаңасы. Жаңасы, э? Бою 60 плюс. 60тан жогору экен, э? 60тан жогору. Сырттан келген ат. Чет жактын атыбы? Сырт жактан келген ат. Кайсыл мамлекеттики? Россиядан келген. Россиядан келген экен, э? Порода орловский рысак. Орловский рысак породасы, э? Бул минген, үйрөтүлгөн. Бул келгенине Кыргызстанда уже канча убакыт болду? Бир айдын тегереги болду да. Бир ай болсо, анда жаңы эле үйрөттүңүздөрбү? Жактан өзү бир эки жолу минилген экен, анан калганын жактан минип келтирип коюп, азыр минип көрсөтөбүз. Болду. Анда азыр мен жакыныраактан бут колдоруна бир көрсөтүп коеюн. Могу омуроосунун кеңдигин көрүңүздөр, омуроосу жакшы экен. Туяктары, мына туяктарын дагы көрүп атасыздар, туяктары дагы куйма туяк, тегерек туяктан экен. Буттары таза, э? Буттары таза. Буттары жакшы. Бир туягы такалып түшүп калган. Ал такасы түшүп калган эч нерсе эмес. Анда жигит минсин, калганын минип да көрсөтөлү. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, атты миндик. Минип дагы азыр эми бир эки белин жай эле экен, ары бассын, баскандарын дагы байкап туруңуздар. Обратно кайт, жигит. Повороттору дагы жакшы экен. Эми бул бир айдан бери өзүңүздөр кыргызча тарбия экен, а? Тарбия эми келип атат. Кыргызча жаңы, кыргызча тарбиясы жакшы эле болуп жатыптыр. Бул жаныбар эми улагы, эч нерсеси жок, э? Жок, эчтеке көрө элек да. Муну алган адам өзү улакка жаңы үйрөтүп алат, а? Өзү үйрөтөт эми чүйгө барса да. Ошол дөңгө бул жагына бастыргын, азыр мен азыр жакшылап дагы көрсөтөйүн. Атты азыр мына ушул жерге токтотуп, дагы бир айлантып, жакшылап көрсөтүп коелу. Өзүңүздөр байкап, жылкы үчүн класс басып туруңуздар. Мына өпкөлөрү, ден соолуктары таза, э? Ден соолук таптаза. Просто ары күн ысык болуп атат, азыр кандай кылабыз, чаппай эле коебуз же? Жок, чаппай, минип чыкканга эле тердеп кетиптир. Болду, негизи минип чыкканга эле тердеп кетти. А так күн ысык болуп атат, эми жайы келип атат, көрүп атасыздар. Буту, колдору таза экен. Арт жагынан корпустарын да көрүңүздөр. Арт жагынан сорлары моундай болуп бөлүнүп турат экен азыр эле. Ушу турушунда ат жакшы экен да, бөлүнүп турат. Бою 1,60 жогору. Жигит, бастыргын бул жака, дагы бир жакшылап көрүп койсун. Бастыра бер. Мына баскандар өзү так даана басат экен, эч бир мындай чалынбай, мүдүрүлбөй. Поворотторду деле эки жагына жакшы эле үйрөнүп калыптыр бир ай болсо. Шеф, бунун баасын эми сизге келгенине жараша эле айтасызбы? Ооба, бизге келгенине жараша эле, сом менен 250 000 сом. 250 000 сом кеми бар, а? Соодасы бар. Мына 250 000 сомго коюлду. Долларга экранга жазып өтөм. Көрүңүздөр, орловский рысак. Кличка айткан эмессизби? Кличка. Жок. Кличкасы жок, э? Мына 250 000 сомго коюлду. Жылкы үчүн класс басып, каналга катталып коюңуздар.